Assalomu alaykum, hurmatli ko'rarmonlar. Men o'ylab tavchi izobretatel tamirchi tavi rahmatulla Sulaymonovman. O'sh shahridan bo'laman. Men 2015 yildan beri o'sha dori ishlab chiquvmin. Alloh taolaning amri men o'sha dorilar ishlab chiqaramda. 2015 yili rakdan ayrim turlaridan 100% gacha ayiq turuvchi dorilar ishlab chiqqanman. 2017 yılı gepatit B sığını ayık tara turgan dorilar iştep çıkamın. 2023 yılı dekabr ayında mınavul jürektü şuntavaniyasız, stensiz, jürektün kan tamırlarını almaştırosuz, jürektün klapını almaştırosuz, jürektün özünü almaştırosuz, jürektün kompleksini 100% ayık tara turgan dar iştep çıkamın da mınavul atın jivi dostalet dep koydun da. Bu darin içken adamlar birinci bir 10-15 gün jatıp darılınat, anan kiyin bir 4 ay üyünde dar içet. Men kanday dar işte, kanday ölçümde işte ayıp veren üyünde dar içet. Bir oşol vakta 100% jürek doğrular kompleksine ayak attı. Jürek bu darının 400 gramı, 400 gramı. Jürektöğü kan tamırlardağı, jürektin kan tamırlardağı, xolesterin bileşkilerde, trombolarda 10% azaytkan anıktalgan. Anan kreatin 5% jogorlaganı anıktalgan da. Maşıl darın iştep çıkandan beri bir 50 ocağında adam darlandı. Şu bardığı şu dar içpe yaşap atışattı hazırcı. Şu darını менен дарылансаңар жүрөгүңөр дүшүн таваниясы жок, стент койдурбай, клап жүрөгүңөрдүн клапын алмаштырбай, жүрөгүңөрдүн өзүн алмаштырбай 100% айыгасыңар дагы эч кандай дары ичпей жашап каласыңар да. Менин атым Нуралиев Бакир, Бишкектен келдим атайын. Ошол телевизордагы рекламалык номерлерден алып чалышып сүйлөшүп, доктурлардан көрүктөрдөн өтүп, бул жага келген үстө биздин аholoбуз бир аз алсызыраак болчу. Азыр Кудайга шүгүр ошол таупай көздүн дарыларын ичип, кичине жылыштарыбыз бар. Биздин аортальный клапан недостаточный второй степени показания операция көрсөткөн. Азыр бул жакта без операция лечение кылабыз деп лечениялорубуз Кудай буюрса Алланын өкүмү менен, Алланын буйругу менен баары жакшы болуп атабыз. Кудай буюрса ошол дарылардын баарын 15 күн бул жакта жатып ичип, анан 3 ай, 4 ай үйдө ичете турган болуп келиштик. Аябай жакшы таасир кылат, уйкуларыбыз жакшы, дем алыштарыбыз жакшы, одышка жок, жылыш бар, эффекти бар. Мага чейин дагы 2-3 кишилер келип лечение алып дарыланып кетишти. Алар менен сүйлөштүк, алардын жанагыдай анализ до и после лечения анализдерин көрүп, анан ошого карата наанып туруп келдик. Силер дагы лечение алып, Алла тааладан шифа сурап келип лечение алып дарыланып келсеңиздер болот. Аябай жакшы. Үйдө токтобулда 10 күн больницада жатып укол алып дарыландым. 10 күндөн кийин кайта албай, одышка башталып кыйналып уктай албай, тамак иче албай кыйналып жүрдүм. Анан рекламадан бул байкемдин немесин угуп, рекламасын угуп Бишкекке келдим. Бишкекке келип бул байкемдин дарысын ичип, эки маал дарысын ичип, эки маал кислотада дем алып 10 күндүн ичинде жакшы болуп кеттим. Аябай дары таасир этти. Оорубай, одышка болбой жасынакай болуп калдым. Келип калдым калыбыма, жакшы болду. Дарысы жакшы экен. Мировой стандартка чыгара турган дары экен. Одышка болбой жасынакай болуп калдым. Алыма келдим. Айыктым десем болот. Рахматулла ака, ассалому алейкум. Кандай жаксызбы? Ден соолуктарыңыз, өзүңүз, иштериңиз болуп атабы? Мен баягы сиздин алган дарыңызды ошону 400 грамм ичтим эле жакшы результат берди да. Анан ошондон бери азыр кыйла жылыш болду. Өткөндө фракцияга түшсөм фракция 38 эле 43 көтөрүлдү. Ошол бир айдын ичинде берген результат да. Дары жакшы пайда берди. Болбосо мен 2017 жылы стенд койдургам, ошондон бери фракция көтөрүлбөй жүрдү эле. Кечегиде бир айдын ичинде эхого түшсөм сразу результат берди ошол. Анан азыр жакшы, Кудайга шүгүр. Дарыңызды ичкендерге бардыгы шыпа болуп кетет экен.
Рахмат аке, майлы, кем болбон. Мен атым Нурлан. Мен полицияда жаткан обширный инфаркт болду. 10 күн жатып, 4 күн реанимацияда жаттым. Анан ошо жүрөк кысылып, анан ошо врачтар шунтирование кылат, операция кылат деп айтып аткан. Анан дарыларды жазып берген, ошону баарын ичип аттым. Анан жакшы болуп жаттым да. Анан ошо акага келип, бул кишинин дарысын ичип, кичине жакшы сезе баштадым. 10 курс лечение алдым. Азыр өзүмө келип, кичине мурунку караганда жакшы болуп атам. Аппетит ачылып, жүрөктө башкача болуп, сезимдер башкача болуп атат. Ошо акеге рахмат. Сен дагы улантабыз курс лечениени, дарысын ичип берейин. Куда қаласа, айып кетем деген ниет бар. Мен Осмонов. Мен Таластан келгем, Бишкекте жашайм. Бир 10 жылдан бери катуу ооруп жатам. Жүрөгүм ооруйт, башым ооруйт, белим ооруйт. Көрүнбөгөн жерим калган жок. Доодурлардын баарына бардым, укол алып жүрдүм. Иглотерапия алып жүрдүм, капельница алып жүрдүм. Бир 3 ай 4 айда катуу кыйналганымдан белимди ооруп, анан акыры реклама аркылуу ошо Рахматулла дагы берди, окуп, угуп, звонит этип анан таап келдим. Эми кудайга шүгүр, бир жумага жакындап калды, жүрөгүм ооруганым жок болуп калды эмнегедир. Эми кичине баштар ооруйт, белдер ооруйт, белге да, буттарга да дары сүйүп кетет, ада кичине жакшы болуп келатат. Эми буюрса мен өзүмө инсульт алгам бир эки жолу. Эми буюрса ошо инсульттун дарысында ошо Рахматулла буюрса аяктам дейт. Башымды инсульт албай каласыңар эми. Буюрса ошо дарысынан ичсем инсульт албай ошо башым да басылып калса кудайга шүгүр болот. Азыркы даже өзүм жакшы сезип атам, жакшы жүрөм. Айтып атпаймынбы, жүрөктөрүм баарда башка жерлерим бар, ооруган жерлер бар, чөтө өзүнөн өзү жок болуп калды. Ошо дуа окуганан дары эле суюк дарылары бар экен, дарысын берип атат. Азыр өзүм жакшы сезип жүрөм. Буюрса мына нарда аягып кетем деген ойдомун. Рахмат барыңарга.